Ана тартып кетти, ошол кийин кое берет да. Алдыга чыга көрбөгүлө, алдыга чыга көрбөгүлө. Качкыла, качкыла. Мен бул мүйүздү биринчи жолу учуратышым да. Ошон үчүн ким билгендер болсо, комментарийге жазып коюңуздар. Ким колуна коюп туруп көтөрө турган болсо, ошол адам 100 сом төлөп, кеңири ушул бүркүт менен сүрөткө түшүп алса болот. Баасы болгону 50 сом. Келип, балдарыңыздарды мингизип, сүрөткө түшүрүп кете берсеңиздер болот. Келип Келгендер так, кетпегендер болуп. Ассалам алейкум, урматтуу жалпы алайлык туугандар! Бүгүн мына датанын 12 сентябрь күнү Алымбек датка атабыздын 225 жылдык бааракеси өтүп алдында турат. Бүгүн ушул Алымбек датка атабыздын 225 жылдык бааракесине таланттуу инсандардын көпчүлүгү келди. Азыр бул жерде бир эле концерт жана маданий иш чаралар болбостон, кыргыздын улуттук оюндары дагы чагылдырып көрсөтүлөт. Андыктан биз менен бирге туруңуздар. Жана ошондой эле ушул жерде 225 боз үй тигилип жана анын ичинде улуттук тамак аштар жана көп нерселерди сиздерге чагылдырып беребиз. Азыр биз менен биргеликте болуңуздар. Мынакей, бүгүн ушул жерде, мына кире бериште эле ушул Коңур Дөбө Курманжан датка айыл өкмөтүнөн келген жаамат бүгүн ошол мааракеге аябай сонун даярдыкка келишиптир, баары бир формада. Анан ушулардын өнөрлөрүнө ортоктош болуп, азыр бир аз сиздерге көрсөтүп коебуз. Окшоштурабыз, келгиле. Келгендер так, кетпегендер болуп. Ичпесе, жадыра кымыз ичпесе, ошол да толук кыргызбыз. Калканын тилгесин, кыркырдадыкы кишенен. Кийинки талант, өнөрпоз адамдарга келдик. Азыр бул жерде, азыр кайсы жерден келгендерин сурайбыз. Алай биздин Чийтала, Жергетал айылдар бүгүн ушул жерде өздөрүнүн өнөрлөрүн тартуулайт. Андыктан биз менен биргеликте болуңуздар, айыл шайыр апалары. Айланма, жалынма, окугалым. Келген конокторго дагы мүнүшкөрлөр ушул жерде мына бүркүттөрдү карматып атат. Ким колуна коюп туруп көтөрө турган болсо, ошол адам 100 сом төлөп, кеңири ушул бүркүт менен сүрөткө түшүп алса болот. Колдоңуз начар экен го, сиз баш менен кетесиз. Оң жагына жат, сол жагына түшүп кетти. Баасы болгону 50 сом. Келип, балдарыңыздарды мингизип, сүрөткө түшүрүп кете берсеңиздер болот. Бул мынтык айтылуу кезинде өзүнүн мергендиги менен Алай өрөөнүнө таанылган Карасаар туулу Кара Мергендин мылтыгы. Карасаар туулу Кара Мерген Алымбек даткага баалуу аң терилерди тартуу кылгандыгы үчүн ушул мылтыкты белекке алган экен дейт. Көрдүңүздөр, мына азыркы ушул мамлекетке курал жарак Алымбек датканын учурундагы. Бул көргөзмө биздин Алай айыл өкмөтүнүн. Сопу Коргон айылынын тургундары алып келиптир. Илгерки тыйындар. Сиз алып келдиңиз, бака? Илгерки ата бабаларыбыздын бакандары, кийим илгичтери, арпа жанчыгандары, мына атайын боо соккон дагы, а бул болсо жаргылчактар. Мына буюмду анча мынча адам билбесе керек. Ушул илгери ошол терилерди ашатканда колдоно турган буюмдардын бири экен. Жана дагы мунун ичинде бычактары дагы кошо болуш керек эле дейт, бирок тилекке каршы бүгүн алып келе албаптыр. Ошентсе дагы мен бул буюмду биринчи жолу учуратышым да. Ошон үчүн ким билгендер болсо, комментарийге жазып коесуздар. Ушул баардыгыңыздарга белгилүү болсо керек, ачарчылык учурда тегерменге айрым адамдардын каражаты жетпегенине байланыштуу кол менен дагы майдалап, буудай, арпа, деги эле баардык нерсени майдалап, талкан жасашкан. Ал илгери кружка, азыр биздин тилде айтканда биздин кружкалар да, малдын мүйүзүнөн жасалган, аябай сонун. Ушуну жасаган адамга дагы өтө чоң мээнет. Азыркы биздин доордогудай болгарка, пычалка деген нерселер болгон эмес. Ушуну кесип, чонуп отуруп, өгө менен ушул калыпка келтиришкен. Туугандар, бүгүн азыр биз кезектеги боз үйлөрдүн аралап келдик. Азыр бул жакта казак кыргыз айтышы болуп атат. Азыр ошол жактагы сиздерге тартып көрсөтөбүз. Сахна жактарды дагы тартып көрсөтпөй. Жана жолугганын биринчи жолуганы. Эй, Алтынбек, сага айтайын, жакшылап санап угуптур. Эй, Якутиядан аталган жакуптар бизден чыгыптыр. Эй, башында бизге караптыр, башкырттар бизден тараптыр. Хан Манаска караптыр да, сакастар бизден тараптыр. Түбүндө бизге караптыр, түрктөр да бизден тараптыр. Эй, бели каракалпак, коңурат, кыпчак, найман, ногойлор баары эле бизден тараптыр. Коңшулаш турган элдериң дагы эле бизден тараптыр. Көрсө карап олтурсам, ой, 7 миллион аз элбиз, бирок жеринен келген таз элбиз. Кара курт жеген элдердин канчасынан таз элбиз. Төөнүн заарасын ичкен элдерден төөнүгөйдө таз элбиз. Эй, ортодо болсоң ынтымак, ой, калкым, Орто Азияга баш элбиз. Эй, баракелде. Жигит тайла. Сага жөнөтсөң сен. Ар бир боз үйдүн алдында, мисалы, Кыргыз өзбек эл аралык университетинен келген кишилер болду экен. Бул жактагы ошол жака карайт окшойт. Бүгүн тайгандарды дагы алып келишиптир. Тайган салыш болот экен, болбойт экен, билбейм, бирок азыр ушуларды дагы тартабыз. Жакшырак окшойт да. Тайган жарыш. Тайган жарыш болду, ака? Болот. Азыр болобу? Ата, ата. Бул жерде азыр ордо башталды. Чүй менен Талас. Бул жакта бар да. Жакпа, жакпа, жигиттер, мейли, мейли. Таза. Алай Ушту. Бир отурушта кырып эле салды го ашыктар. Отур, балам, ал жерге отур. Симе битсе керек го. Жок, эч шашпа, Нияз. Эс алганча. Дем алып. Бәсчек ванта. Ай, Шашпай урушуң керек. Биздин болот беле, бул болот беле. Болот Сыдык беле, эмне Сыдык беле? Болот Сыдык. Азыр Жалал Абад менен Жаман тартып. Алай Соту Коргон. Мына мен кош тарткан немеде уюштуруу тобунун жетекчиси Сопкоргондун балдарын алып келип оюн жүрүп атат. Жакшы, өтө жакшы. Бунун оюн шарты боюнча канча ашык чыгарыш керек эми? Бул бир саат убакыт коюлган, ошол бир сааттын ичинде кимдин командасы көп чыгарса, ошол Ошол утат. утат, а? Адабий тилде сүйлөш керекпи? Баш байге канча экен? Эко, эко. Машина окшойт. Бали, бали. Ата, болбой. Оюнду кетирбей. Ата карай. Онда бир ашык бар, кимде оюн бар, э? Оны албайсыңар онан. Кетти, молодец, Анан алып красавчик. коюшуң керек эле. Ата бар, о, ылдый бар. Ошону алганда жетет эле. Молодец, казан. Кадыры сиңген Касманбетов Сүйүнбек Сапарбекович ардактуу атуу наамы менен сыйланат. Колдук коштоп, кол чабыңыздар. Кол чаптыралы, албетте, мындай сыйлуу наамдарды татыганына шек жок. Келиңиз, агай, кол чабуулар менен тосуп алалы, келиңиздер, коноктор. Азыр ушул жерде. Биздин айыл өкмөткө караштуу жалпы 47 кыргыз үй тигилген. Алардын биринчиси мына номер 100-үй, ушул биздин Базарбай Абжапар атындагы мектепке караштуу. Азыр ушул кыргыз үйдүн ички жасалгасын көрсөтүп коелу сиздерге. Сонун жасалып тур го. Жашына эмеге тартып, биз эмечи нөл. Сонун болуптур, байрам же жакмак менен кетпейсизби? Кимде? Мына кошунаңыздабы? Мына кошунадабы? Келиң, Төлөн ака. Жок болсо таппайсыз ону. Ким эле? Келди. Кайратамбы? Келди. Казакстанга бир канча ирет жолу барып келди. Ошол Рейнакеш жылкы заводунун Бийиктик аттуу жоргосу, Сталбек Жаманголовдун Тор аттуу жоргосу. Алты айланма, жорго алты айланма. Ой, жөн отурбай, чын эле акча сайып тотализатор ойното бериңер, бул жакшы да. Нарын, Жумгал району. Экинчи айланпага кеттиңер. Экинчи айланпаны көздөй жөнөдүңөр. Экинчи айланпа. Мына ошол экинчи номердеги Мулан алдыңкы сапта экинчи айланпаны көздөй жөнөдү. Ал эми үчүнчү номерде Көк Сулуу аттуу Замир Мукашевдики, Урматбек уулу Элдияр Салдырат, Ысык Көл Бөкөнбаев экинчи айланпаны көздөй жөнөдү жорголор. Жорголор, экинчи айланпага жөнөдүңөр. Экинчи айланпага жөнөдүңөр, жорголор. Төртүнчү номерде Максимус аттуу жорго. Жөлө Мырза уулу Тилектики, Омокеев Турсунбек Саяпкери, Жалал Абад Аксы Сары Челектен келген жорго экен. Бешинчи номерде Адеп аттуу жорго. Азыр эми мына үчүнчү айланпаны көздөй жөнөдүңөр. Алдыда кетип бараткан экинчи номердеги Мулан. Бул 2023 жылдын мыкты мыкты жоргосу болгон. Нарымбек Алласовдуку, Жумгал району. Ал эми экинчи болуп кетип бараткан жетинчи номердеги Императрица. Үчүнчү болуп кетип бараткан төртүнчү номердеги Максимус. Сары Челек, Жалал Абадтын жоргосу. Үчүнчү айланпага жөнөдүңөр. Күндүк өмүрүң болсо, түштүгүнө жорго минбейт. Ардактуу эл журт, кичине жорго тууралуу маалымат берели. Бул эми жорго кармоо, таптоо аябай машакаттуу жумуш. Бул чуркабайт аламан күлүктөй, кунандай болуп. Мына могурекиндей темпте салдырылат, жаңылбаш керек. Эгер жорго ушундай темпинен жаңылып, төрт жолу чуркап кетсе, ага байге берилбейт, ал салдырылды деп эсептелбейт. Баштан аяк мына ошол аралыкты, 11 километр аралыкты ушул темп менен гана жүгүрүш керек. Аралыгы аябай биримдеди. Өлкөбүздө өнүгүү болсун! Жорголор, төртүнчү айлампага кеттиңер. Төртүнчүгө алдыда бараткан Мулан, алдыда кетип бараткан Императрица. Аксынын жоргосу, Сарчелектин жоргосу. Жоргонун баш байгеси — автомашина, экинчи орунга 466 000 сом, үчүнчү орунга 349 500 сом, төртүнчү орунга 233 000 сом, бешинчи орун 116 500, алтынчы орун 69 900, жетинчи орун 46 600 сом. Төртүнчү айлампага кеттиңер, төртүнчү айлампага. Үчүнчү, бул 3 жашта бышты жорго. Анан эми чоң жорголорго аралашып алып салдырылып атат. Мындай практика дайыма боло келген. Быштылардагы Ормонхан Ниязбек уулу атабыздын 230 жылдык мааракеси 2023-жылы 2-октябрда Орто Токой Кочкордо өткөн. Ошондо жана Мулан деген жорго бышты болчу. Чоң жорголорго аралашып, жетинчи номер Императрица, Өмүрбек Бабановдун жоргосу. Мына жакында эле Эгемендүүлүк майрамында биринчи орунду ээлеген. Сегизинчи, бешинчи айлампага кеттиңер. Үчүнчү номердеги бул Көк Сулуу, Коңур району, Элдия жылкы чарбасыныкы. 12-номердеги Брюссель, Каналай Бурганаковдуку. Аламандар бүгүн 37 баш аламанга аттоодон өткөн. 14 айлампа, 14 айлампа. Аламан алтынчы, жыйынтыктоочу айлампаны көздөй жөнөдү. Жыйынтыктоочу айлампаны көздөй жөнөдү. Алтынчы айлампага кеттиңер. Жыйынтыктоочу айлампаны көздөй кетти. Эми байгеси эле. Мына жоргонун баш байгеси автомат. Баракелде! Сүрөп коелу, мына жорголорубуз кетип баратат. Акыркы чечүүчү, жыйынтыктоочу айлампага кеттиңер. Үчүнчү номердеги Көк Сулуу, Элге Замир Мукашевдики. Андан кийин кетип бараткан, окуй албай калдым. 10-номерде кетип бараткан бул Бурак. Жакбек ата жылкы заводунуку Бурак. Айсаев Өткиржандыкы. Жөнөдүңөр, жөнөдүңөр. Жөнөдүңөр. Ой, төртүнчү. Алай. Эми качып кое, келатат, келатат. Эки жарым келаткан маалы, ары бери чуркабагыла. Ары бери чуркай көрбөгүлө. Абайла, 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 абайла. Автомашина. Өмүрбек Бабановдуку. Ой, молодец! Экинчи. Биринчи келген жоргосу Императрица 2021-жылдан бери 30тан алдырылып, көп баш байгелерди багындырган. 2022-жылдын мыкты мыкты жоргосу болгон Императрица быйылкы үчүнчү чоң жеңиши. Былтыр Казакстанда көчмөндөр оюнунда үчүнчү орунду ээлеген. Мына быйылкы жылкы экинчи автомашинасын утуп алып атат. Саяпкери эмгек сиңирген машыктыруучу Жайлообек уулу Чубак өзү салдырды. Ал эми экинчи келген Нарын облусунун Жумгал районунан Абыласов Нарымбектин Мулан аттуу жоргосу, Шүгүралиев Мирзат таптаган, Иранов. 12, 3. Эми үчөө калыстарын чечет. Ой, бешинчи келатат. Биринчи, 10-унчу. Ардактуу. Аттуу жорго федерациясы, калыстар, Жаныш байке, Муктай байке, эгер жорголор ак так жаңылбай туура келген болсо, анда айтып койсоңуздар, биз силерге жарыя кылып коелу. Аламандын күлүктөрүн даярдай бергиле, аламандын күлүктөрүн даярдай бергиле. Азыр бүйүр кызыткан чоң ат чабыш, аламан башталат. Жорго боюнча, жорго биринчи келген 7-номердеги Императрица, экинчи келген 2-номердеги Мулан, үчүнчү келген 12-номердеги Таалайбек Бурганаковдуку Брюссель, төртүнчү келген 3-номердеги Көк Сулуу, Элдияр жылкы заводунуку, бешинчи келген 5-номердеги Адеп, алтынчы келген 1-номердеги Айлайк. Бул бышкы жорго, 3 жаштагы жөнөдү. Алдыга чуркай көрбөгүлө, милиция кызматкерлери, дагы бир жолу чоң өтүнүч, ушу карап бергиле, кармап бергиле. Баракелди, мыктысы 17 баш кулан биринчи айлампаны көздөй жүрөт. Жети айлампа, жети айлампа. Биздин ат чабыш тоюндарыбыз улуттук биринчи каналында аркылуу түз эфир жалпы Кыргызстанда көрсөтүлүп атат. Андыктан бүгүнкү Алымбек датка Асанби уулу атабыздын 225 жылдык мааракеси жалпы Кыргызстан майрамдап, жалпы Кыргызстан көрүп аткан маалы. Эми 2 жаш кунандар чабылды. Булар 2 жаштагы баланы кандай болсо ошондой жаңыдан сайында чабылып, экиге чыгып, моорекиндей чоң алкактагы мелдешке катышып атат. Чабылып аткан кунандардын арасында кыргыз казак ортосунда эчен мыкты байгелерди алган мыкты кунандар келди. Азыр бери жака өтчүлөр өтүп алгыла, өтүп алгыла, анан аттар келаткан маалда токтогула, анан ары өстө чуркап алгыла. Агайын туугандар, тарыхты айта туралы, тарыхты айта жүрөлү. Алымбек датка атабыздын атасы Асанби Шамырза уулу даңазалуу бий болгон. Ал кишинин Акжал деген күлүгү болгон, Малаке деген саяткери. Биягы жети шаар, тиягы жети облус, Кашкар үч турпандан бери эчен байгелерди уткан, ошол эки утуп келген байгелерди өзүнө эмес, элге таратып турган, элге таратып турган. Жалпы баргы эли ошол Акжалдын байгеси менен оорлошо калып байыган десек жарашат. Андыктан даңазалуу Алымбек ата убагында ата бабасынын баары ат чапкан. Тилеке бий, Ажы бий, Шамырза бий, баардыгы тең ат чапкан. Келиңиздер, эми бүгүнкү күндө урпактары дагы ат чабышты жандандырып, алайда экинчи айлампаны көздөй кетти. Экинчи айлампаны көздөй, алдыны көздөй баштап бараткан бул 11-номердеги Бегимай, Ала Бүтүндүкү. Андан кийин экинчи номердеги Трамп, Барнаулстун кунаны экинчи болуп мына экинчи айлампага кетти. Азыр эми жер шарты тоо шартында болгон үчүн өйдөгө, анан ылдыйга дагы чыгып атат. Ошон үчүн эл журт колуңардан келсе ушу тынчына ары бери чуркабай, аттын багын байлабай, алдынан чыга калбай, бир жакшынакай сүрөт колдоп бергиле. Мына экинчи айлампаны көздөй жөнөдү. Мына могу жерде үн күчөткүчтөр, колонкалар турган жерде. Бул 91-жылы. Ал эми 2011-жылы Курманжан датка энебиздин 200 жылдык мааракеси өткөндө аламан ат чабыштан Нарын облусунан Турсуналы Мамбетаитовдун Лакшери деген автомашина утуп алган. Үчүнчү айлампага кеттиңер. Үчүнчү айлампага жөнөдүк. Үчкө жөнөдүңөр, үчкө. Үчүнчүгө. Үчүнчү айлампага кетти кунандарыбыз. Азыр 17 баш кунан болчу, 16 кунан өттү. Артта бирөө келатат мына. Жакшы, жакшы буюрса. Молодец, бронго жеткирбей кетип баратат, бронго жеткирбей кетип баратат. Акбакай деген. Мына ушу кыргыз эли гүлдөгөн мамлекет болсун деп, ош шаарын гүлдөтөйүн деп чоң кошуп атат. Мына ошол даңазалуу иши азыр эл журту баалап, чоң мааракесин өткөрүп аткан. Калымбек датканын урпактарына чоң ыраазычылык билдиребиз. Калымбек датка фондуна, Калымбек датка атабыздын урпактарына рахмат. Алай районунан чыккан депутаттар жети айланба, төртүнчүнү көздөй кетет. Музыкант байке, экинчи микрофонуңду даярдап бере бер мага. Үчүнчү айлампа жыйынтыкталды. Үчүнчү айлампа жыйынтыкталып, төртүнчү айлампаны көздөй жөнөдүңөр. Биринчи, жетинчи номер, 11 2 төртүнчү айлампага кетти. Жетинчи номердеги Сайфулла, бул Нарын облусу, Жакыпбек ата жылкы чарбасыныкы. 11-номердеги Бегимай, башкаруусу Салымбеков Азиздин кунаны, төртүнчү айлампаны көздөй биринчи, экинчи болуп баштап жөнөштү. Ары бери чуркабагыла, айланайын эл журт. Карачы, кандай керемет, көз салып байкасаңар. 12 километр деген эмне аралык? Мына ошончо аралыкты тынбай дем менен чуркаган эки жаш кунандардын чуркашы, ошого баам салып тургула. Азыр бешинчи айлампаны көздөй жөнөдү. Төрт бүтүп, бешинчи айлампаны көздөй жөнөдүңөр. Бешинчи айлампа башталды. Бешинчи айлампаны көздөй жетинчи, бешинчи, биринчи номер. Жетинчи номер бул Сайфулла, бешинчи номердеги Лимон, Биримбаев Достуктуку. Мына ушул кунандар баары багынан. Айттан чуркабай, дагы чуркайт. 16. Бир кунан токтоп калды. Бир кунан токтоду, чыгарып коелу. Номуру канча экен? Төртүнчү номерде. Мен деген чемпиондор, мен деген мыктылар келди, баракелди. Алгачкы биринчи айлампага жөнөдүңөр. Алдыңкы сапты баштап, биринчи номердеги Мурас кетип баратат. Чүй, токтоктун күнүгү башталган күнү көздөй жөнөдү. Экинчи айлампаны көздөй жөнөдү. Эки ат ала качка окшойт, алдыга чыкты. Биринчи номердеги Токмоктун күлүгү, бешинчи номердеги Жалал Абад Аксынын күлүгү. Экинчи айлампаны көздөй жөнөштү. Экинчи айлампага кеттиңер. Баракелди, экинчи айлампага жөнөдүңөр. Мууреке, экинчи айлампага жөнөдүңөр, жигиттер. Биз Алай районунун Тилектеш айыл аймагынын жеринде турабыз. Мына ушу Калымбек атка атабыз туулуп өскөн, чоңойгон ушу даңазалуу жерде ат чабыш өтүп атат. Тилектеш айыл аймагынын жетекчилерине рахмат, жакшы шарттар түзүп берди. Анан эми эл күнү. Азыр аламан ат чабыш оюндары бүткөндөн кийин абсолюттук күрөш, чоң балбандардын күрөшү болот. 232 500 сом. Төртүнчү келген кунанга 155 000 сом. Бешинчи келген кунанга 77 500 сом. Алтынчы келген кунанга 46 500 сом. Жана жетинчи келген кунанга 31 000 сом. Мындай байге эч качан коюлуп көргөн эмес. Андыктан Алымбек атка атабыздын тоюнда ушундай чоң байге коюлуп атат. Ошон үчүн мен деген мыкты кунандар, чемпиондор, кыргыз казактын оозун ачып таң калтырган кунандар, жорголор келди. Ошон үчүн, ардактуу эл журт, келиңиздер, эми ат чабышка жакын туралы, көңүл буралы, ары бери баспайлы. Өйдө жакта турган водовозду алдырып коелу.